Коронавирусту жуктурган жаңы рекордтук көрсөткүч катталды. 228 жарандан COVID-19 илдети табылса, анын 113'ü Бишкек шаарында. Ал арада өткөн түнү дагы бир бейтап инфекциядан ажал тапты. Кырдаалга карабастан өлкөдө коронавирус илдеттин жеңгендер бар. Акыркы түнү өлкө боюнча 30 бейтап айыгып, үй карантинине алынды. Темага кенен кабарчыбыз Салават Эркетаева токтолот. Күнү санап, коронавирус илдети менен ооруканага жаткырылгандардын саны өсүп жатат. Ушу тапта 635 бейтап дарыланып жатса, анын 42'si оор абалда, 12'si жандандыруу бөлүмүндө. Дагы 213 адамдын абалы орточо оор болсо, калганы канааттандырарлык деп мүнөздөлүүдө. Бардыгы жакшы, азыр жөтөлдүн баары өтүп кетти, өпкө тазаланды дегендей. Анан кийин бардыгы колуна антибиотиктерди салып атышат. Оорканада дарылангандардын катарында Ибрайим Мырза дагы бар. Илдет менен күрөшүп жатканына бир жума болуп калды. Коронавирусту жуктургандардын саны көбөйүшү менен ооруканада орун жокко эсе экенин белгилейт. Мындан улам вируска кайдыгер мамиле кылып эмес, обочолонуу керектигин Ибрайим Мырза чакырууда. Ооруганда кайдыгер карабай, ишенип, ошол оору бар экен, башкаларга да жугузбайын, мага да жугуп калбайсың деген гана аракет керек экен. Ошон үчүн сак болуңуздар. Мына бул оорукана толду. Врачтар дагы ооруп келишти. Жаш балдар да ооруп атат, кары картаңдар да келип атышат. Азыркы учурда Токмоктогу ушул чакан ооруканада орун жок. Палатада орун жок. 2'den, 3'ten, 4'ten киши жатып атабыз. Ошондуктан урматтуу телекөрүүчүлөр, оорубаңыздар, сак болуңуздар, жакындарыңыздарды сактаңыздар. Мындай кайрылууларга карабастан коронавируска көңүл кош мамиле кылып жуктуруп алгандардын саны арбады. Бүгүн кезектеги рекордтук көрсөткүч катталганы далил. 228 жаңы учур тастыкталды. Бишкек шаарында 113 учур, Чүй областында 24, Ош шаарында 32, Ош областында 31, Нарын областында 1, Жалал-Абад областында 10, Ысык Көл областында 12, Талас областында 3, жана Баткен областында 2 учур. Бул акыркы убактагы эң чоң антирекорд бүгүн катталды. Жаңы 228 учурдун 113'ü Бишкек шаарында табылды. Бул деген калаада көчөгө чыккан элдин көбөйүшү менен катар санитардык талаптардын сакталбай жатканын кабарлайт. Жуктургандардын саны арбыса, өзгөчө абалды киргизүү маселеси көтөрүлөт. Өтө оор абалда Бишкек шаары турат бүгүнкү күндө. Чүй областы, Ош шаары, анан Ош областы. Ошондуктан абалды бар жактан, бир жактан карабай, бардык факторлорду эске алып туруп, анан кийин чечим кабыл алынат өкмөттө деп ойлойм. Ушу тапта өлкө боюнча 13 лаборатория иштеп жатат. Анда бардыгы болуп 16 ПЦР аппараты бар жана жетиштүү көлөмдө. Мындан сырткары Баткен, Жалал-Абад жана Чүй чөлкөмүндө 3 көчмө каражаты да иштеп жатат. Кырдаалга байланыштуу лабораторияларда анализ алып жетишпей жатканын министрлик маалымдады. Чтобы мы дополнительно открыли для того, чтобы провести тесты, ПЦР-тесты у нас. Анализ алууга жетишпей жаткандыктан улам кошумча борбор ачуу пландалууда. Бирок бул деген массалык түрдө тестирөө жүргүзүлөт дегенди түшүндүрбөйт. Лабораториялардан сасык тумоонун алгачкы белгилери байкалса, же коронавирус инфекциясына, анан чет өлкөдөн келген мекендештерден жана медицина кызматкерлери текшерилсе болот. Ал эми каалоочулар Банецкий лабораториясына барып анализ тапшырса болот. Акыркы түнү өлкөдө 30 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Бишкек шаарынан 5, Чүй облусунан 10, Нарындан 2, Ош облусунан 1, Ош шаарынан 6, дагы Жалал-Абаддан ушунча бейтап сакайды. Республика боюнча бүгүнкү күнгө карата жалпы 2112 жаран илдеттен айыкты. Кейиштүүсү өткөн түнү дагы бир бейтап коронавирус илдетинен ажал тапты. 1971 жылкы жаран Тогуз Торо райондук ооруканасында дарыланып жаткан. Бардыгы болуп Кыргызстанда COVID-19 инфекциясы 43 жарандын өмүрүн жалмады. Каза тапкандардын катарында кары картаңдар гана эмес, орто курактагы жарандар дагы бар. Мындан улам кырдаалга кайдыгер карабай, инфекциядан сактануу зарылдыгын Саламаттык сактоо министрлиги эскертет. Салбат Эркетаева, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.